Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары! Мен бүгүн өзүмдүн коргонумдан көрсөтүү даярдайын дедим. Буга бир иш кылып атып, бир себеп болду. Анжир, Алла Таала бизге берген анжир даракты бүгүн, быйыл ушинтип үшүк алып, суу куруп, куруп кала жаздады. Түбүдөн кесейин деп туруп карасам, мында бүчүрлөр болуп атыптыр. Эгер анжириңиздер болсо, мына көктөй баштаптыр, үшүк алды да. Буларды кеспей эле коюңуздар, ушинтип карап туруп. Бирок мына мына жерге бар экен майда точкалары. Булар жанданып кетиши толук ыктымал. Ошону карап туруп, күч кубат берип коюш үчүн гана кээ бир шактарын алыш керек экен. Мынакей, мына жерге чейин алса, калтырса болот экен. Мен дагы сиздерге мындай Кадамжайдагы Бостон маркеттин жанынан Родекс фирмасынын ушундай кайчысын алдым. Бул Кадамжай, Кызыл Кыя, баардык жерде эле болуш керек. Кадамжайда Комфорт магазинде жана Кызыл Кыяда бар, баягы Родекс фирмасынын магазининде бар. Бул мындай кичине болот, сабы кичинекей болуп калат, кармаганга удобный болуп. Мына, анан алысыраак жерди алыстатып туруп кессеңиздер болот. Мына, өтө сонун экен. Азыр мен тартып көрсөтөм. Күрөк, кетмендердин сабыдай болгон чоң чоң стволдорду дагы мынакей кести, азыр кестим ушуларды. Ошолорду сиздерге, бир жагы кайчынын рекламасы, экинчи жагы анжириңиздер болсо, шагыны азайтып эле коюңуздар. Бүтүн мынакей, мына жерге алып бар экен бүчүр. Жакшы фокус болбой атат. Мынакей, мына жерде бар экен. Жөн гана коюп туруш керек, булар көктөйт.